Парламенттин сессиясын Текебаевсиз кызыксыз деп элдер көрбөй койсо, бул жолу Рыскелди Момбеков катышпаган сессияларды элдер көрбөй коюп жатыптыр. Сөз депутат Рыскелди Момбековдо. Ассаламу алейкум, агайын туугандар! 5 күндөн бери эки областты кыдырып бүттүк. Бүгүн алтынчы күнү Сары Өзөн, Чүйдөн баштадык. Алгач эле Шопуковдон, азыр экинчи жерде, жаңы жерде өтүп атат. Буга чейинки Ата Мекен партиясынын талапкерлерин, биздин Таластагы, Ысык Көлдөгү эл менен болгон жолугушуубуз кандай өттү, мен силерди кабардар кылып кетейин. Манастын мекенинде, анан манасчынын мекенинде эл бизге ушунчалык агылып келип, сагынып келиптир. Биз ушунчалык көлдөн көңүлүбүз көтөрүлүп келди. Ошол көтөрүлгөн көңүлүбүздү эмне үчүн көтөрүлдү? Анткени ал жакта биздин партияга колдогон эл менен кошо ошо мамлекеттик кызматта иштеген адамдар дагы келип, биз менен бирге олордун колдоорун айтып турса, Балыкчыга келгенде аскер адамдар дагы биздин партияны колдой турганын айтты. Ал эми азыр эле Шопоков шаарында Шопоков шаардык кеңешинин бир топ шопоковдой болгон курс жигиттери эч нерседен коркпой, эртеңки шайлоолордо биз силер менен ачыктан ачык жардам берип, үгүт иштерин жүргүзүп иштейбиз деп бизге чоң үмүт берди. Ошондуктан мен бул жерге, жаңы жерге келгенде дагы мындай жүрөгүм бир жылып келди да. Анан эми, урматтуу жаңы жерликтер, менин алдымда чыккан менин кесиптештерим же болбосо аракеттеги депутаттар, Жанар баштаган топ бүгүнкү күндөгү көйгөйдөн айтты, өкмөттөгү коррупцияны айтты, кризисти айтты, баарын айтты. Мен силергечи токо жерин айтайынчы, ойду тоонотпой, туурабы? Токо жерин айтайынбы? Эмнеге келдик? Силердин биринчи ден соолугуңарды сурап келдик, экинчи добушуңарды карызга сурап келдик. Биздин артыбызда 14 партия, ошол 14 партиянын аксакалы Ата Мекен тарыхы кенен. Анан ошол Ата Мекен деген авангард партиянын аксакалы мына мен. Бизде эртеңкиге деген, келечекке деген үмүт бар. Ошон үчүн бизге үгүт бар. Алар келбейт, алар адамдарын жиберет. Мына көрөсүздөр го, өзүңөр күбө болосуздар. Жанарга окшоп партиянын лидери келбейт. Келсе, бир талапкер келет, анан чоңдор келет, ушул жактагы аткаминерлер келет, башка келбейт. Азыр жана Эльвира менен Жанар айтып кетпедиби, артыбызда келе турган партиянын арасында кимдер бар депчи. Бүгүн Акипресс маалымат агенттиги чыгарыптыр, алтынчы чакырыштын 87 депутаты келе атат депчи. Жок, андай эмес, андан көп, 100дөн ашат. Анткени депутат болуп, кайта министр болгон, анан кайта депутат болуп келатам дегендерди кошпоптур да. 100дөн ашык алтынчы парламенттин чакырылышынын жана силер айткан чимкириктердин баары келатат. Силер шайлайсыңар же биротоло келечекти жайлайсыңар. Азыр жок, азыркы бийлик, эң күчтүү бийлик силерсиңер. Мына отурган аксакалдар таягын кармап. Силердикиндей бийлик президентте жок, силердикиндей бийлик өкмөттө жок, силердикиндей бийлик парламентте жок. Баардыгы силерге кошомат кылып жүгүнүп, анан жүгүрүп жүрүшөт эптеп добушуңарды алмакка. Кантип алмакка? Сатып алмакка. Менен мурун келди болуш керек, бизден мурун келди болуш керек. Мен жана айтпадымбы, алар пара берет, биз бара беребиз депчи. Алар паспортуңардын көбүн чогултуп кетсе керек, үймө үй кыдырып кетсе керек да, туурабы? Анан ойлобогула, силер паспортту берип койсок эле, анан бияка алдап коебуз депчи. Башка дагы булардын ойлору бар. Силерди тетиги Ысык Ата районуна барып шайлатып кое тургандар бар, Кара Балтага алып барып шайлатып коет. Ошон үчүн биздин келгенибиз силерди эскертели, силерди жаңы жер, жаңы дем менен бир жамаатта болсун деп. Биз мына бириктик, эми силер биригишиңер керек да. Келечек үчүн кайдыгер карабасаңар, силер бирди тандашыңар керек. Анда ишенбегиле. Силерди мына баардыгыңар турасыңар да, 30 жылдан бери алдандыңарбы? Алдандыңарбы? Жаман бекен алданган. Силер деле алдабайсыңарбы? Кантип? Акчасын алгыла, чөнтөккө салгыла, өздөрүң кидать этип салгыла. Колуңардан келеби? Ошондой эрдик керек. Силер ошондой эрдик кылсаңар, анан кийин жаңы жерге эч ким келбейт. Жаңы жерге мынау Эмилге окшогон эле инвестор келет. А тиги 5 жылда бир келген одноразовый талапкерлер, одноразовый. Бир жолку эле пайдалана турган жана Кытайдын товарындай болгон жасалма балык ооз депутаттар, талапкерлер айтып атпаймынбы. Жанагы арт жакта бийликке ыктаган, бийликтин сөзүнөн чыкпаган үч партия келатат. Аттарын атап эле койчу, эртең дагы айтып жүрбөсүн. Ошол үч партия менен үч спикер келатат, үч спикер. Дагы төртүнчү спикер келейин деп эле, ал байкушту бүгүн соттоп атат. Мына мурдагы төрт транспорт министри келатат, жалаң жол салбай эле кол салгандар келатат. Жолдордун кымбаттыгын билесиңерби? Мына ошол транспорт курулуш комитетинде мына 1 километр жол 1,5 миллион доллар, 1,5 миллион доллар. Ана дагы бийлик өчүрүп койду мени. Мына көрдүңөрбү, бийликтин бизге болгон мамилеси. Илгери дал ушундай болчу да, кысымдарды баштап атат, ушундай каралып болуп атат, анткени бизден коркуп атат. Силердин бизге жакын келгениңер алардын жүрөгүн түшүрүп атат. Алар уктабай калды. Кечээ көлдө элдин бизге түптө түп көтөрүлүп келгенин көрүп алып туруп, булар түтөп баштады, биз күчөп баштадык. Болгону ошол, башка эч нерсе жок. Анан кийин ойлодум, эме буларын каптап кетсе, эртең парламентке келип калса, биз эмне кылабыз деп. Алардын корккону ошол, алардын корккону ошол. Ошондуктан, урматтуу жаңы жерликтер, мына «Жаңы дем» деген биздин команда, бул ата мекен менен бара атпайбызбы, жалаң жаштардан турат. Силер деле Сокулуктун базарына барсаңар, кой ала турган болсоңор, эмнесин карайсыңар биринчи? Тишин карайсыңарбы? Мына тиши тиш элек, иши бүтө элек ушулар. Анан кийин келатпайбы тияктагылар, аларды көпөстөр дейт, буларды көчөттөр дейт, аларды карт баштайт, буларды жаштар дейт. Же силер жаштарды шайлайсыңар, карттарды жайлайсыңар, башка тандоо жок. Силер ушул экинин бирин тандагыла: же келечекке добуш берем десеңер, ушуну тандагыла, жок анда жайласаңар болот. Силер эки эле нерсеге: Жанарды шайлагыла, Жанардын партиясын, анан алардын партиясын жайлагыла, болду. Башка эч нерсе кыла тургандай жумуш жок. Мына ошондо Кыргызстанда чоң бир жаңылык болот. Бийликтин корккону да бүгүн ошол: элди булар добушун сатып алганга эле аракет, башка эч кылбайт. Бизде болуп үгүт менен, үмүт менен келбейт алар. Силерди эртең дагы алдыда 25 күн бар, ар кимдер келип коркутушу мүмкүн, тигинчи мынчи мүмкүн, бирок силер коркпогула. Алар бизден корксун, силерден корксун, Кудайдан корксун, чындыктан корксун, калыстыктан, акыйкаттан корксун. Ушуга чейин тебелеп келген чындыкты азыр биз жол бербешибиз керек. Эгер биз ушул жолу же мына мындай да, эркекче айтканда, же биз алардан кутулабыз, жанагы 30 жылдан бери ордунан жылбаган элиталардан, же биротоло утулабыз. Анда унчукпай эле коюшубуз керек дагы, анда лаппай деле жашашыбыз керек. Тиякта «хоп» деген кошоматчылар келатат, биякта «жок» деген патриоттор келатат, мекенчилдер келатат. Экөөнүн бирөөнү тандагылачы, туугандар. Бир жолу бир тарыхта баатырдык иш кылачы. Биздин бир эле уран бар: добушуңду сатпа, ата мекениңди сакта, башка жок. Анан ушул уран менен чыксак, бизди бир коркунучтуу партия көрүп алып туруп, каралоо башталды да. Анан баштады: «Ай, булар деген арасында Кытайды кошуп алыптыр», — деди. Уктуңарбы ушундайды? Ия, ошол Кытай мен болом, мен болом, менин уруум кытай, таластык болом. А жана корейс, ал Ким Сен Ин деген бажыны оңогон, өмүр бою Кыргызстанда жашаган, аялы базар коргондон, кайнатасы тетип ушу «Ата мекен» партиясын түптөгөн, күчтөгөн адам. Ошонун аты минип, огороддо чөбүн чалып жүргөн эле жарым жартай кыргыз бала. Анын фамилиясы Ким Сен Ин, кыргызчасы «Сен кимсиң?». Анан ошону да айтып атат да. Анан эчтеке таппаганда айтты да: «Ой, Жанар менен жагы тынбайт, Ырыскелдинин да жагы тынбайт, Эльвиранын деп, булар сүйлөгөндөн башканы билбейт», — дейт да. Биз буурдаганды билбесек, жок дегенде сүйлөгөндү билейик да. Бирок биз, Жанар күйдүрүп сүйлөсө, мен күлдүрүп сүйлөйм, бирок биз бүлдүрүп сүйлөбөйбүз да. Биздин алардан артыкчылыгыбыз ошол да. Биз балык ооз эмеспиз, биз уялчак эмеспиз. Ушундай депутаттар керекпи же шапкесин баскан уялчак депутаттар керекпи? Ия, урушчаак керекпи? Анда өзүңөр деле урушчаак болгула да, бир аз олтура бербей мынтип десек эле. Биз силерден бүгүн баатырдыкты сурап келдик, биз силердин добушуңарды карып сурап келдик. Биз силерге ачык эле айтайык: ипотеканы арзандатып беребиз, бала бакча салып беребиз, көпүрө салып беребиз, тигини кылып беребиз, буну кылып беребиз деп калың калың убаданы бербейбиз. Биз силерге бир гана кепилдик беребиз: биз силерге 5 жыл эркекче, эшекче гана иштеп беребиз, бирок силер добуш бергиле. Белекте.